Саламатсыңар, арбалдар. Биология предмети бойынша телесабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор, анда алгач бүгүнкү сабактын темасы менен таанышып алалы. Сабагыбыздын жүрүшүндө кишинин сүт эмүүчү жаныбарлар менен окшоштугу жана айырмачылыгына токтолобуз. Ошондой эле адамдын жандуу жаратылыштагы орду жана ден соолугунун мааниси менен таанышабыз. Андан тышкары анатомия, физиология, гигиена илимдери тууралуу түшүнүк алабыз. Кишинин сүт эмүүчү жаныбарлар менен окшоштугу. Адам жердеги тирүү организмдердин ичинен өзүнүн өрчүп өсүшүндө эң жогорку баскычка жеткен коомдук тарыхый ишмердүүлүктүн ээси катары калыптанып келет. Мындан 200-250 миллион жыл мурун жер үстүндө алгачкы сүт эмүүчүлөр пайда болгон. Алар башка омурткалуу жаныбарлардан айырмаланып, булар туулган балдарын эмизип, сүт менен чоңойтушкан. Мунун негизинде муундардын ортосунда байланыштар бекемделип, ата-бабада топтолгон тажрыйба балдарына өткөнгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Адам сүт эмүүчүлөрдөн келип чыккан. Ага сүт эмүүчү жаныбарлардын бардык белгилери таандык. Биринчиден, адамдын жана жаныбардын организминин түзүлүшүнүн окшоштугу. Экинчиден, адамда көптөгөн рудимент жана атавизмдердин болушу. Байыркы ата-бабасынан калган белгиси бул рудимент деп аталат. Мисалы, үчүнчү кабак канаттуунуку, адамдыкы, кулак калканчасы, алты айлык түлдүктүкү, чоң адамдыкы, ошондой эле маймылдыкы. Адам үчүн керексиз болгон сокур ичегинин өсүндүсү аппендикс көпчүлүк сүт эмүүчүлөрдө азыкты сиңирүүгө катышат. Алгачкы тегинин белгиси кишиде кайра пайда болсо, бул атавизм деп аталат. Мисалы, азыркы күндө түктүү, көөмчөктүү, куйруктуу, алты манжалуу балдардын төрөлүшү. Үчүнчүдөн, адамдын түйүлдүгүнүн өрчүшү сүт эмүүчүлөрдүкүнө окшош. Мисалы, балык, саламандра, ташбака, келемиш жана адамдын түйүлдүгүнүн өрчүн көрүп жатасыңар. Өрчүнүн биринчи жана экинчи стадиясында денесинин контурларынын окшоштугу бул фактылардын баарды кишинин жаныбарлардан келип чыккандыгын далилдеп турат. Ошону менен бирге адам жаныбарлардан айырмаланып турат. Тике басуу адам скелетинин өзгөрүлүшүнө себеп болду. Эмгек, аң сезим, ой жүгүртүү, сүйлөө, жүрүш турушту тейлеген алдыңкы мээнин өзгөчө чоң жарым шарларынын кыртышынын чоңоюшуна алып келди. Аң сезим башка жаныбарлардан өзгөчөлөнтүп, аны чоң күчкө ээ кылды. Жашоо шарттарын жакшыртуу максаты менен адамзат өндүрүштү, чарбачылыкты өнүктүрүп, жандуу жаратылышка, башка жаныбарларга салыштырмалуу абдан чоң таасир тийгизип турат.
көп учурда мындай таасир терс мүнөзгө ээ болгондугун байкоого болот. Мисалы, айлана чөйрөнү булгоо, тироорганизмдердин көп түрдүүлүгүн азайтуу, жер шартын кескин түрдө өзгөртүү. Ошондой эле жаратылышты бузуу. Ошондуктан азыркы мезгилде табияттын туу чокусу болгон адамдын негизги милдети жаратылышты сактоо болуп эсептелет. 17-чи кылымдын башында адамга абдан окшош киши сымал маймылдар бар экендиги жөнүндө окумуштуулардын алгачкы маалыматтары пайда болгон. Белгилүү швед окумуштуусу Карл Линей жаныбарлар дүйнөсүнүн системасын түзгөндө адамдар менен маймылдарды приматтар тобуна киргизген. Ошондой эле дарактарда жашап, жерге басып жүрүүгө өткөн байыркы маймылдардан адам келип чыккан деп француз окумуштуусу Жан-Батист Ламарк биринчилерден болуп жазып кеткен. Адамдын келип чыгышы деген эмгегинде Чарльз Дарвин жандуу жаратылыштын өрчүшүнүн эң жогорку түзүлүштөгү мууну болуп адам эсептелет деген. Адамдын жана киши сымал маймылдардын түпкү жалпы экендигине ишене турган далилдерди келтирген. Адамдын маймылдардан келип чыгышын азыркы мезгилде аныктаган көп фактылар бар. Тике туруп басуунун натыйжасында маймылдардын колу бошоп, эмгек куралын кармоого ыңгайлана баштаган. Адамдардын келип чыгышына эң негизги себеп болуп эмгек саналат. Анткени эмгек болбосо, бир дагы маймыл өз колу менен жөнөкөй таш бычакты жасай алмак эмес. Эмгек коомдук тиричилик адамдын социалдык маңызын түсүп турат. Бул социалдык деген сөз латындын societas деген сөзүнөн алынган. Биз жок отургондо коом деген маанини түшүндүрөт. Башынан эле эмгек коомдук болгон. Приматтар үйүр тобу менен жашаган, жырткычтардан бирге коргонушуп, аң уулоого бирге чыгышкан. Ошондой эле балдарын бирге багышкан. Адамдын генетикасы. Адамда хромосомалар саны 23 жуп же 46 хромосоманы түзөт. Хромосомалар аркылуу тукум куучулук белгилер муунда-муунга берилет. Бир эле хромосома көптөгөн белгилердин маалыматын өзүнө камтыйт. Бирок ошону менен катар бардык белгилер тукум куубайт. Эгерде адамдын биологиялык маңызын түзүүчү белгилер тукум кууса, социалдык маңызын түзүүчү белгилер тукум куубайт. Төрөлгөн ымыркай мээсинин иштөөсү жогорку деңгээлде ой жүгүртүүгө, сүйлөөгө даяр болуп төрөлсө, бирок адамдын баласын жаныбарлар өстүрүп чоңойтсо, алар адамдык сапатка ээ болушпайт. Мындай балдарды билгениңердей Маугли же Жунгли балдары деп атап коюшат. Мындай балдарды биринчилерден болуп америкалык илимпоз Кингсли Девс тарабынан изилденген. 1940 жылы Индияда 8 жана 1,5 жашар 2 кыз табылган. Алар каршылардын арасында чоңоюп, ой жүгүртүүгө, сүйлөөгө жөндөмсүз болушкан. Кыздар 4 аяктап басышчу, тамак жеэрден мурун читташчу, күлгөндү, жылмайганды билген эмес. Адамдын турмушунда ден соолугунун мааниси. Адам төрөлгөндө белгилүү өлчөмдөгү ден соолукка ээ болот. Ден соолук адамдын эң чоң өмүр байлыгы. Адам саламатта болбосо турмуштун көп жакшы көрүнүштөрүнөн куру калат. Ден соолук деген оорулардын гана жоктугу эмес, бул адамдын коомдогу аманчылыгы, денелик жана психикалык саламаттыгы болуп саналат. Денелик ден соолукту организмде жүрүп жаткан физиологиялык процесстер, психикалык ден соолукту психикалык процесстер аныктайт. Ден соолуктун бузулушунун себептерине кайрылып көрөлү. Айлана чөйрөнүн ыңгайсыз шарттары, бөтөнчө, муздак же ысык температура, ашыкча нымдуулук, аркыраган шамал жана башка нерселер биздин организмге терс таасирин тийгизет. Мындан сырткары, аба ырайынын кескин түрдө өзгөрүшү,
жүрөктүн иштешине терс таасир тийгизип турат. Физиологиялык процесс эске алынбай тамактанса, зат алмашуу, тамак сиңирүү, кан айлануу системаларынын оорулары пайда болот. Ден соолуктун бузулушунун алдын алуу. Туура тамактануу оорулардын алдын алууга эле керек болбостон, атайын уюшулган тамактануу дарылоо кызматын да аткарат. Ашыкча тамак жеген адам ооруга чалдыгарын байыркы чыгыш элдеринин ашыкча тамак жеген адам тиши менен өзүнө көр казат деген макалы айтылып келет. Ошондой эле жагымдуу маанай жашоонун сергек мүнөзү психологиялык ооруларды алдын алат. Саламаттыкты бекемдөөгө керек болгон биологиялык активдүү заттар тамак ашта аз эмес. Сасык тумоо менен ооруган адамга мурунтан эле пияз, сарымсак берилчү. Анткени ал ооруну козгоочу микробдорду өлтүрүүчү заттарга бай. Азыркы кырдаалдагы коронавирус илдетинен сакайуу, сактануу максатында дагы ушул заттар колдонулуп келүүдө. Анда эмесе сарымсактын пайдалуу жактарына көңүл буралы. Кезиңизде ата-энеңиз көп оорубашы үчүн сизди да сарымсак жегенге мажбурласа керек эле. Бирок аны биз сүйө берчү эмеспиз. Анткени сарымсактын жети жагымсыз. Мына ошол биз сүйбөгөн сарымсактын организмге кандай пайдасы бар экенин айтып берели. Сарымсак сасык тумоо менен күрөшүүдөгү эң натыйжалуу табигый каражат. Сасык тумоого кабылган адам бул каражат менен дарыланганда 1,5 күндө оорунун бир дагы белгиси калбайт. Иммунитетти сарымсак менен көтөрүүнүн эң жөнөкөй ыкмасы күн сайын 1-2 тийчеден жеп туруу зарыл. Сарымсакка таандык ачуу даамды ага курамындагы күкүрт берет. Бул заттын рак клеткаларын өлтүрүүчү касиети бар. Ал үчүн күнүнө 5 граммдан кем эмес сарымсак пайдаланып туруу талапка ылайык. Дарыгерлер ашказан рагы, жоон ичек рагы, эмчек рагы сыяктуу рактын айрым түрлөрүнүн пайда болуу коркунучун канчалык азайтам десеңиз, ошончолук көп сарымсак кабыл алууну сунушташат. Сарымсак инсулинди азайтып, кантын метаболизмин жакшыртат. Изилдөөчүлөр инсулининин деңгээли кан басымы жогору болгон жаныбарларга алицин берип көрүшкөн. Жыйынтыгында инсулин менен кан басымдын калыбына келгенинен сырткары салмактын азайышы да байкалган. Ошондой эле 1958 жылы эле белгилүү микробиолог Луи Пастер сарымсактын бактерияларга каршы туруучу касиетин белгилеп кеткен. Анын курамындагы алицин деген зат бактериялардын көбөйүшүнө мүмкүнчүлүк бербейт. Эттеги ичеги таякчаларын өлтүрүүдө сарымсакты пайдаланышкан. Сарымсакты этке сүртүп бир нече мүнөт коюп койгон соң бир дагы бактерия калбай баары өлүп жок болгон. Ооз көңдөйүндөгү бактериялардан арылуу максатында да бир тишче сарымсакты чайнап коюу жетиштүү болот. Байыркы гректер жана алгачкы олимпиаданын катышуучулары мелдештердин алдында бир нече кашыктан майдаланган сарымсак жеш экен. Орто кылымда да оор жумуш кылган адамдарга чарчоону жеңүү үчүн сарымсак беришкен. Анткени сарымсак жүрөктүн ыргагын жайлатып, бул чуңдарга кандын көп өлчөмдө барышын шарттайт. Жүрөк боюнча адистер да бул маалыматты тастыкташып, 6 жума сарымсак майын ичкен бейтап кадимкидей жакшы болуп каларын белгилешкен. Кийинки жолку чуркоонун же машыгуунун алдында тамагыңызга сарымсак кошуп же, анан айырмасына маани берип көрүңүз. Сарымсак өттөн өт суюктугунун өз убагында чыгып турушуна жардам берет. Демек, таштын пайда болушунун алдын алат.
Сарымсакты элдик медицинада кантип колдонсо болот, айта кетели. Сүткө кошулган сарымсак менен ичтеги курттардан арылуу максатында клизма жасаса болот. Сарымсактын ширесин сүткө кошуп ичкенде кан тамырлар кеңейип, ал эми балга аралашкан сарымсак гемоглобинди көтөрөт. Мейиште башкан сарымсакты каймак майга аралаштырып, шишиген жерлерге басышат. Ардактуу көрүүчү, сарымсак тууралуу айткан пайдалуу кеңештерибизди үй шартында сөзсүз түрдө колдоносуз деген ишенчтебиз. Кыргыз элинде ден соолукту сактоого байланышкан көптөгөн адаттар бар. Мисалы, жайы, кышы, эркектер башынан калпакты, аялдар жолукту түшүрчү эмес. Себеби, көчмөн эл болуп тышта көп жүргөндө кышында баш кийим мээни сууктан, жайында ысыктан коргогон. Тамак ичер алдында кол жууганы, күн сайын дары алганы, оорулардын алдын алуунун жеке гигиенасы катары кылымдар бою калыптанып келет. Илим билимдин өнүгүшү менен биология илиминин тармактары болгон адамдын өзү жөнүндөгү илимдер, атап айтканда анатомия, физиология, гигиена илимдери пайда болду. Анатомия бул организмдин, органдардын, ткандардын, клеткалардын формалары жана түзүлүштөрү жөнүндөгү илим. Анатомия байыркы грек тилинде аватом деген сөздөн алынган. Бул үстүңкү кесүү деген маанини түшүндүрөт. Физиология. Физиология илими бул бүтүндөй организмдин, анын айрым органдарынын жашоо функциялары жөнүндөгү илим болуп саналат. Физиология бул грек сөзүнөн алынган. Гректин «фиос» деген сөзү. Бизче которгондо жаратылыш жана логос окуу деген маанини түшүндүрөт. Организмде болуп жаткан бардык процесстерди окутуучу илим болуп саналат. Гигиена саламаттыкты сактоо жана чыңдоо, ошондой эле жумушка эс алууга жана турмуш тиричиликке туура шарт түзүү жөнүндөгү илим. Азыркы күндө кырдаалга байланыштуу ар бир адам өзүнүн өздүк гигиенасын туура сактоо абдан зарыл. Колуңузду мүмкүн болушунча тез-тез жууп туруңуз. Эшиктен киргенде, дааратканадан чыкканда, тамак жердин алдында самындап жууганды унутпаңыз. Эл көп чогулган жактарга барбаңыз. Кимдир бирөө чүчкүрүп же жөтөлүп атса, 1 метрден жакын жолооңуз. Көз, мурун, оозуңузду кармалай бербеңиз. Кол аркылуу көптөгөн вирус чыгат. Тамак жасаганда коопсуздукту сактаңыз. Өлүп калган малдын этин жебеңиз. Эт туураган тактай менен жашылча жемиштерди туураган тактай бычактарды аралаштырмаңыз. Базардан чийки эт алганда өтө этият болуңуз. Анатомиянын, физиологиянын өнүгүшүнө орус окумуштуулары зор салым кошуп келишкен. Мисалы, белгилүү врач-анатом Николай Иванович Пирогов өз убагында анатомия менен хирургиянын көп тармагына негиз салган. Иван Михайлович Сеченов, Сергей Петрович Боткин, Иван Петрович Павлов, Владимир Михайлович Бехтеров, Леон Абгарович Арбели түзүп өрчүтүшкөн. Гигиена илимин өзгөчө мектеп гигиенасынын теориялык жоболорун иштеп чыгууда Николай Александрович Семашкого таандык. Биздин республиканын аймагынын көпчүлүк аянты толуу болгондуктан анда жашаган адамдардын организминде түздүктө жашаган адамдардыкына караганда бир кыйла өзгөчөлүктөр бар экендиги илимдин натыйжасында байкалды. Мисалы, белгилүү хирург, академик Ахымбаев Иса Конович тоолуу жерлердеги суунун курамында йод элементинин аздыгынан калкан безинде дарт пайда болорун далилдеген. Бийик тоо шартында жашаган адамдардын жүрөк кан тамыр системасы демалуу, кан, ички секреция бездери жана башка системалардагы өзгөчөлүктөрдү изилдешкен Кыргызстандын окумуштууларына токтолуп кетели. Кыргызстандын окумуштуулары Абрам Донович Слоним, Мирахимов Мирсаид Мирахимович, Данияров Исабаева, Айдар Алиев, ошондой эле Калюжный деген окумуштуулар болушкан. Ушуну менен балдар сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки сабактан жолугушканча саламатта калгыла.